мынакей Томада келип калды. Саламатсызбы Тома? Кандай иштериңиз, ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз жакшы. Кайда кеттиңиз эле таң атып? Жумуштан келдим. Бул жакта жашап атасызбы? Ооба, жашап атам. Ден соолук кандай? Мен жакшы, биз Азат Плюс деген берүүдөн келип калдык. Бишкектен келдиңиздерби? Бишкектен силерге конокко. Ошол кандай жашап турмушуңуз? Нарын суук экен, үшүп калсыз го, э? Жок, бирок конуп кардык. Бет башыңыз кызарып. Жапония мындай суук эмес эле да? Кончасы. Кайсы шаардан келдиңиз эле? Мен болсо Токиодон, Борбордон. Токио Борбордон. Кандай анан конуп калдыңызбы? Канча убакыт келгениңизге? Же 4 ай болду ошон үчүн. 4 айбы? Ооба. Кышы болсо экинчи жолу да ошон үчүн конуп калдык. Кыргызча билчү элеңиз мурда? Кыргызча мурда билчү элеңиз? Жок, Японияда 2 ай окугандан кийин Кыргызстанга келип 1 ай окудук. Анда. 2 айда үйрөнүп алдыңызбы? Анда. Мындай мынча кыйынсыз э? Жок. Кириңиз. Анда саса. Рома, эмне кечиктиң? Эмне кечиктиң? Бирөөнүн эмнеси жаман экен десе, кечиккенде жаман экен дейт. А дегенде, келгенде. Аны эми азыр өзү кечиккен. Жок, жакшы эле экен да, кечиккен. Өзү кечиккен айтсам, чей кыргыз болуп калды да. Ооба, кыргыз эле эми. Бул жерде эмне иш кыласыз? Кесибимби? Эмне жумуш кыласыз? Кесибим болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген бардарга жардам берүү. Ошол боюнча келгендир майыптарга э. Ыңгайлуулук бар Токиодо, баардыгы бар, шарттар түзүлгөн. Ал эми Нарында болсо бир аз суук. Суук. Түнчүндө дүкөн жок. Түн ичинде дүкөн жок, э. Саке да жок берди. Анан кийин деген мындай балким интернет, тиги буу жактары аз болушу мүмкүн. Ооба. Андасанда свет да жок. Бирок Нарында эт бар да, беш бармак бар. Бар. Койдук. Жүрүкүнүк. Беш бармак бар, манты бар. Манты бар. Пельмени бар. Пельмени бар, дымдама бар. Сиз кайсы тамактарды жакшы көрөсүз кыргыздын? Проф, профту аябай жакшы. Профту өзүңүз жасай аласызбы? Ажып эже менен чогуу. Жиде эже менен чогуу. Сиз жегенди жакшы билесиз да? Ооба. Сиз бирок мындай кыргыз кыздарына эле окшош экенсиз да? Окшошпу? Ошентсебеби? Өзү японча атыңыз кандай? Атым, чын атым Тоня. Томоко. Томко. Томоко, ооба. Томоко. Томоко. Японча. Ооба. Анан кыргызча Тома деп койдуңуз. Тома, сиз турмушка чыга элексиз да? Ооба, чыга элек. Буда түшүп келгендер көп болду, ооба. Тома, сен айт, мага кыргыз балдар акчасы аз экен жакпайт дебесиң. Жок, жок, жок. Сен ошентип айт. Жок, ошентип айткан жокмун. Сиз акчасы көп балдарды карайсызбы же мындай эле жөнөкөй балдарды? Жөнөкөй балдарды. Сизге кандай балдар жагат? Аябай эле керебеттүү, кереметтүү андай күчтүү жана боорукер. Мен аябай боорукермин да. Бойдокмун деген. Бойдоксуз. Бойдоксуң дагы. Тома, сиздин отосаңызга биз канча калым беришибиз керек? Эгер бара турган болсок алдына түшүп Токиого барабыз да? Жок, жок, жок. Жок. Бериш керек. Силердин салт кандай мындай? Салт, салт. Салт жок. Азат традишн. Ооба, акча керек жок. Бербейби? Ооба. Эмне берет мисалы үчүн мен сизди үйлөнө турган болсом? Үйдүргөн. Эмне кылыш керек? Эмне сүйүш керек жөн эле? Ооба, махабат. Чоң махабат бериш керек. Жапонияны сагындыңызбы? Жок, сагынган жок. Бирок Япониянын тамакты аябай. Сагындым. Бул жер сагындырбайбы экен? Нарын жакшы да э, ошон үчүн. Эмнеси жакты Нарынды сизге? Нарынды эрилери аябай жакты. Аябай меймандос жана боорукер. Көп жерге конокко бардың, айт. Ооба, тойлорго бардың. Ооба, тойлорго барып, чогу тамак ичип. Кандай экен тойлору? Тойлору жакшы. Көп арак ичет бекен? Ооба, таңыр. Ич, ич. Ай. Мини сыйласаң ич деп экен. Ооба, до конца ич керек. Багат ошону. Анан до конца ичип аттыңызбы? Ооба, до конца ичиш керекпи? Кандай экен анан кийин? Мас болдуңузбу анан? Анда санда. Меши жакшы иштебей калат. Тома, сиз нанды жакшы сындырат экенсиз. Анан жапканды деле билесизби? Жак. Канча жабат нанды? Андан камыр жүрүйсе жеңди мындай түрүп алып, э? Мындай. Жүрүп. Түз, суу кошуп.
Анан биеге келип ат минип жайлоого чыгып мындай кымыз ичип э? Ооба. Кандай экен? Жакшы. Биринчи көндүңүзбү шарт эле мындай көнбөйтүңүзбү же? Аа, аябай кызык атабыз да ошон үчүн көнүп кардык. Аябай. Саяк баргандардай. Каяк барып келдиңиз мына жайлоого? Акымызы э? Жайлоосуна барып боозуйго барып отуруп кымыз ичип. Кыргыздар бар да, кыргыз тилин билбегенчи. Эмне дейсиз ошолорго? А, орусча сүйлөгөн. Таң каласызбы ошолорго? А, анда санда Бишкекте барганда кочо мен адашып калам да ошон үчүн. Московский кочо, кайсы кочо, яка же, яка деп сурасан деле. Не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Деп айтарат. Ошо үчүн мен. Апе деп. Апе деп. Ошо үчүн башка кемпирлер аксакалдардан ооба сурайм. Бул бозону ким өзүңүз саласызбы? А, жок, эжелери. Бозо ич аласызбы? Ооба, бозо. Чүн ичип жибериңчи азыр эле. А, эсен болом. Болот, ичип жибериң. Ичебиз. Канча бир туугансыз? А, мен болсо 3 бир тууганмын. Сиз канчанчы? Байкем эже мен. А, сиз эрке болгон экенсиз. Ооба, эң кичүүм, эркем. Кантип эркелечилеңиз? А, ата энеме, бир энеме жардап койчу жана машина менен жеткирип койчу. Эртең менен турбай, чыргоолонуп. Жигиттин көрсөм болсоң, жебеттин көрмөн болсоң, айтууга сүзүмөгүнсү, а жакшыра бой жигит ойлонсоң. Ойлонуп калдым. Өмүр өзүн болсун, келечекте кенен болсун, баарына жакшылык болсун. Аман болор. Кем алып жүр эле? Алып жүр эле деп коём. Эй. Бу түшүбөйбү мындан? А, өшкөн жокмун. Мен кой бүшүп. Охо. Бул жерде мына эт кайнап атат. Эт чыгарганды билесизби? Үйрөнүп калдыңызбы? Чийгөө унап койтом. Чийгөө унап койтом. Ушунча этти Жапонияда канча күн жейт? Канча күн онунча көппү. Мисал үчүн да ушунча эт болсо көлөмдө канча күн жейт? Бир жума го? Бир жума э? Бир жума беш күн го? Кыше. Бизде муну 5-6 кишиле бир күндө отуруп түгөтүп коет. Эт жегенге тажаган жоксуздарбы? Жок. Мындай да дүйнөдө эт жеш боюнча биринчи кыргыздар, анан кийин кашкырлар турат дейт. Ошондойбу? Ошондой. Тамашалап ошентип коюшат. Сиз тажаган жоксузбу? Тажаган жокмун. Аябай. Дамды. Бирок силер балык жейсиңер да. Суши. Аябай. Дамды тап деген. Тома, кирди кантип кийип атасыз? Кийимиңизди кайка жуйсуз? Үйдөмүн да. Чака. Кол эле таштекке салып жууп аласызбы? Ооба, ооба. Анан жайып коесуз, э? Ооба, ооба. Жапонияда машинеге салып коесуз. Машина, ооба, ооба. Пип болду. Кир жууганды үйрөнсүз да, бери келип, э? Ооба, ооба. Самы менен. Жакты, ушул жууган. Жакты.